Оуда Лондон, BBC. Саламатсыздар ба. Эл аралык жана спорт жаңылыктар менен тааныштырып, Гүлнара Касманбетова. Ирак менен күрд күчтөрү Мосул шаарын кайтарып алууга камынып жаткан чакта, BBC ирактык ыктыярчы жоокер менен жолукту. Эки кыздын зордукталып өлтүрүлүшү бүтүндөй Түркияны сестетти. Алардын элеси өлкөдө аялдарга карата зомбулукка каршы иш аракеттин символу болуп калды. Арктика аймагында кишилер күндүн нурун сагынып жашайт. Жарык таңсыктыгын жеңилдетүүгө атайын жарык терапиясы сунушталууда. Соңку апталарда Ирактын коопсуздук күчтөрү Ислам мамлекети тобунун согушкерлерин Багдаддын түндүк тарабындагы ир аймактан сүрүп чыгарды. АКШ аскерлери Ирак жана күрд күчтөрү ИИМдин согушкерлери басып алган өлкөнүн экинчи ири шаары Мосулду артка кайтарып алууну көздөп жатканын билдирди. BBC кабарчысы Джон Симпсон Мансуриядагы жоокерлер менен жолукканы барган. Биз Багдад шаарынан түндүктү көздөй Диала провинциясына аттандык. 3 апта мурун батыштан келгендерге бул сапар өлүм жазасына тете болмок. Ал кезде Диала аймагынын көбүн Ислам мамлекети тобунун согушкерлери көзөмөлдөп турган. Биз менен Шиит Бадур бригадасы аттуу ыктыярчылар чогуу жүрдү. Алар бул аймакта Ислам мамлекети менен күрөшкөн негизги күч. Ислам мамлекети тобу 70 чакырым чегинсе да алар түзгөн коркунучту дали көрсө болот. Бул кече жарылган бомбанын кесепети. Жардыруунун айынан унадагы 3 жөн жай тургун оор жаракат алып, бирок каза тапкан. Жолдун четиндеги буга окшош бомбалар көз көрүнөт. Жашыл желимден жасалган идиштин ичиндеги бомба дали жарыла элек. Ал ортодо суннит жана шиит ыктыярчыларынан түзүлгөн жаңы аскер бөлүмү даярдык чараларын көрүүдө. Бизде өз ара маселебиз жок. Биздин бир эле душманыбыз бар. Ал Ислам мамлекети тобу. Бирок өлкөдө суннит жана шииттердин маселеси жок деп айтса болбойт. Соңку күндөрү шиит ыктыярчылар Ислам мамлекетин колдоду деп шектелген суннит тургундарды өлтүргөнү айтылууда. Ирактын өкмөтү бул иш териштирилип жатканын айтып, күнөөлүүлөр өз жазасын аларын билдирди. Өздөрүн Ислам мамлекети деп атаган топту жеңиш үчүн өлкөдөгү суннит жана шииттердин биригүүсү маанилүү экени анык. Түркия 2 жаш кыздын киши колду болуп өлгөнүнө байланыштуу аза күтүүдө. Аларга көрсөтүлгөн ырайымсыз жөөкөрлүк элди терең ачуулантты. Көптөгөн ири шаарларда нааразылык жүрүштөрү болуп өттү. Адам укуктарын коргогон уюмдар соңку 10 жылда аялдарга карата зомбулук кескин көбөйгөнүн белгилеп жатышат. Эмне кылыш керек? Демонстранттар эч качан жалгыз калбайсың деген уран менен жүрүшкө чыгышты. Өзгө жан Аслан өлтүрүлгөндөн бери өлкөнүн миңдеген тургундары аялдарга каршы зомбулукту токтотууну талап кылышууда. Сидемдин сиңдиси Мухтеримди 2 жыл мурун күйөөсү бычактап өлтүрүп кеткен. Айым коопсуздук кызматкерлеринин көзөмөлүндө болгон. Сидем Мухтерим ажырашкысы келген. 13 жыл бою зордук көрүп, жетишет деп чечим чыгарган. Мага анын ичээр суусу түгөндү. Бул тагдырдын буйругу деп айтышат. Бирок мен ага ишенбейм. Деп белгиледи. Адам укуктарын коргогон уюмдар Түркияда аялдарга каршы зомбулук акыркы 10 жылдын ичинде кескин өскөнүн белгилейт. Өзгө жандын окуясы активисттерге түрткү болуп, эми ири өзгөрүүлөр күтүлүүдө. Коомдо аялдарга каршы зомбулук болгондо ал адамды коргоо максатында курулай шылтоо табылат. Бирок өзгө жанды өлтүргөндөн кийин тайсалдаган сөз таба албай коюшту. Бардык саясий күчтөр биригип олуттуу маселени көтөрүп чыгышты. Кар жаап, күн бузулганына карабастан нааразылык акциялары уланууда. Өзгө жан Аслан Түркиядагы аялдарга каршы зомбулукту токтотуу күрөшүнүн символу болуп калды. Сиз көрүп жаткан BBC эми күндүн башка кабарларынын тизмеги. Еврозонанын финансы министрлеринин жыйыны алдында Германия жана Грециянын финансы министрлери эл аралык валюта кору жана Евротобунун жетекчилери менен сүйлөшүүдө. Алар Грециянын учурдагы куткаруу чараларын узартпастан, карызын 6 айга артка жылдыруу жөнүндө өтүнүчүн карап, бир макулдашууга келүүнү көздөйт. Германия канцлери Ангела Меркель Грециянын өтүнүчүн мындан аркы сүйлөшүүлөргө түрткү берет дейт. Тайландта тай аялдарын суррогат эне катары жалдап, бала төрөтүп алуусуна чет өлкөлүктөргө тыюу салган мыйзам кабыл алынды.
Былтыр бирөөсү Даун синдромунан жабыркаган эгиз бала төрөлгөндө Австралиялык атене дени сак эгиз кызды алып кетип, анын оорулуу эркек түгөйүн таштап кеткенин суррогат атене билдирген. Бул окуя Тайландтагы суррогат өндүрүшү боюнча талаш-талкуу жараткан. Австралияда катуу борондон электр өчүп, үйлөр талкаланып, жээкте жашаган элди көчүрүүгө туура келди. Жума күнү эртең менен Марсия деген тропикалык циклон Квинсленд жээгинде Япон жана Сент-Лоренстен ортосундагы аймакты жабыркатты. 5-чи категориядагы күтүүсүз башталган бороон басаңдап, азыр 2-чи деңгээлге түштү. Бирок бийик толкун жана нөшөрлөгөн жаан коркунучу дале тоуруп турат. Арктика айлампасына жакын жашаган эл үчүн кыш узак, караңгы түндүү жана күндүзү эки эле саат күн тийген мезгил. Мындай шарт адамдын көңүлүн чөктүрүп, уйкусун бузуп, ашыкча салмак жаратып, айрым учурда рак илдетин пайда кылат. Швециядагы окумуштуулар атайын нур терапиясы аркылуу элге жардам берсек дейт. Саат 7 болду. Фредерик Валериус мектепке чыкты. Бирок ал кыйналып турганын айтат. Себеби Умео шаары түндүк уюлдан 400 чакырым алыстыкта жайгашкандыктан шаарга 5 ай бою күн тийбейт. Саат эртеңки 7 болсо да чарчап турам. Түн ортосунда туруп сабакка баргандай болосуң. Кышында күндүн жарыгы жок болгондуктан адамдын денеси мелатонин аттуу затты көп чыгарат. Тургундар уйкусу камбай калгандай болушат. Бирок муну күндүн нуруна окшош жарык менен алдын алуу мүмкүнчүлүгү бар. Эми бул теорияны жергиликтүү бийлик мектептерде ишке ашырууда. Жарыктар күндүн нуруна окшош. Окуучулар чын эле жардам болуп жатканын айтышат. Мен өзүмдү сергек сезип жатам. Бирок бул технологияны түшкө чейин эле колдонсо болот. Себеби ал денеге терс таасир этиши мүмкүн. Эми окумуштуулар жасалма күн аттуу жабдык аркылуу күндүн оордун алмаштырууну көздөшөт. Бул технология көчөлөргө жана имараттарга орнотулат. Окумуштуулар 2 жылдын ичинде жаңы жабдыкты текшерип, 10 жылдын ичинде тургундарга сунуштайбыз деп болжошууда. Эми спорт. Европа Лигасында 32 команда беттешүүлөрүнүн биринчи бөлүгүндө кече драмалуу көрүнүштөр болду. Ливерпуль пенальти менен 1-0 кылып Бешикташты утту. Бирок Жерард, капитан Хендерсон менен Старич пенальтини ким теберин талкуулап жатканда, Балотелли күтпөй туруп топту тиеп, сыйлабаганын көрсөттү, деп айыптап чыкты. Ал эми голландиялык Фейеноорддун көрмандары Рома менен 1-1 болуп тең чыккан беттеште Италия полициясы менен кагылыша кетти. Демалышта Англиянын премьер-лигасы кызуу аракеттер менен башталганы турат. Эртең 6-чы күнү Челси өз талаасында Бёрнлини кабыл алат. Манчестер Сити менен Ньюкаслдын матчы Уилфред Бонинин дебюту болот. Суонзи менен ойногону жаткан Манчестер Юнайтед болсо 3-чү ордун сактап калууну көздөйт. Жекшембиде Тоттенхам Вестхам менен беттешет. Англиянын кубагынан жаңы эле чыгып калган Саутгемптон Ливерпуль менен ойнойт. Теннис. Дубайдагы дьюти-фри чемпионатында аялдар арасында жарым финал оюндары башталды. Бир сетин өткөрүп жиберип, Екатерина Макарованы утта албай калган Симона Халеп кайра калыбына келди. Халеп эми мурунку биринчи дүйнөлүк ракетка Каролин Возняцки менен беттешет. Риодагы ачык чемпионатта испаниялык Пабло Каррено Бустаны 7-5, 6-3 эсеби менен уткан Рафаэль Надаль чейрек финалга өттү. Спортту тектеш тема менен улайын, марафонду чуркап баратып курсак ачкан кишинин айласы кетет. Япониялык компания чуркап бараткан атлетти тамактандырган робот ойлоп чыкты. Тагынып алган помидор деп аталган робот бир кнопканы басканда витаминдер менен азыктандырып турат. Бир гана жери робот рюкзактын салмагы 8 кг. Аны оор десеңиз компания жеңилирээк алча помидорлорун сунуштайт. Жаңылыктарды алып барган Гүлнара Касманбетова, демалыш күнүңүздөр көңүлдүү өтсүн, саламатта калыңыздар.